Саламатсыңар балдар. Математика сабагы. Бул сабакта мисал маселелерди чыгарабыз. 212 иш. Мисалдын чыгарылышын түшүндүр. 7831 минус 2158. Кемүүчүнүн бирдиги да, ондугу да кемитүүгө жетпей калды. Андыктан улам кийинки разряддан бирден алып майдалайбыз. 1ден 8-ди ала албайбыз. 3дөн 1ди алып 11ден 8-ди кемитебиз. 3 болот. 3-түн ордуга 2 калды. Биз 1ди алдык да. 2ден 5ди алсак болбойт. Алдыдагы сандан дагы жардам сурайбыз. 1. 12 кемитилген 5 7. 8 эмес 7 калды. 7ден 1ди алсак 6. 7ден 2-ни алсак 5. Ошондо биздин мисалыбыздын жообу 5673 чыкты. Ондуктарды кемитүүгө көңүл бор. 3 ондук эмес 2 ондук калган. Жогоруда мисалыбызда 1 жүздүк барабар 10 ондуга. Демек, 1 жүздүктү майдалап, ондуктарга кошкондо 12 ондук болот. 12 ондуктан 5 ондукту алсак 7 ондук калат. Түшүндүк, балдар? 213 иш. Муну мамча түрүндө кемитип чыгарабыз. Эгер кичине сандан чоң санды кемите албай калсак, алдыдагы сандардан жардам сурайбыз. 573 кемитилген 185. 3дөн 5ди кемитсек болбойт. 7ден 1ди алабыз дагы 13 болот. 13дөн 5ди кемитсек 8. 7ден 1ди алганыбыз үчүн 6 калды. 6дан 8ди кемите албайбыз. 5ден 1 ондугун сурап турабыз. 16 кемитилген 8 барабар 8. 5 эмес 4 калды. 4дөн 1ди алсак 3. 573 кемитилген 185 барабар 388. Калгандарын дагы жогорудагы түшүндүрмөгө карап чыгарабыз. 214 иш. Туюнтма. Туюнтмада кашаа берилсе, биринчи кашааны иштеп, анан ирети менен чыгарып кетебиз. 215 иш. Керектүү ченөөлөрдү жүргүзүп, А, Б, С, Д фигурасын түз. Тик бурчтарга көңүл бор. Бир кесинди жүргүзүп, мындан тик бурчтук пайда кыл дейт. Силер бир кесинди жүргүзүп, бир кесинди сызып, андан тик бурчтук пайда кылабыз. Тик бурчтук пайда кылып, анын ар бир бурчтарыны тамгалар менен белгилейсиңер. 216 иш. Кесинди берилген бизге. Канча кесинди көрүп турасың? Тамгалардан карап, канча кесинди турат? Жооп беребиз. Тамгалар менен белгиле. Эң кыска жана эң узун кесиндини ченеп жаз. Бул жерди карайбыз дагы. Кесиндиден кайсы бири эң кыска жана кайсы бири узун? Ошону ченеп жазабыз. Үйгө тапшырма 217 жана 218 иштер. 217-ни мамыча түрүндө жазып, туура чыгаргыла.